Кызыл шаарынын чет жакасында жайгашкан Бабры булагына эс алуучулар менен жаңы баш кошкон жубайлар келишет. Алар бир нече метрлик темир жолдогу таш эстеликтин фонунда сүрөткө сөзсүз түшүшөт. Орусиянын президенти Владимир Путин мындан 12 жыл мурун дал ушул жерге символикалык түрдө мык кагып кеткен. Андан бери Транссибир темир жолу менен тыбаны бириктире турган 400 километр темир жолдун бир да чакырымы курулган жок. Бирок ал жолдун боюнда жашаган эл бул убадаларды эстен чыгара элек. Теміржол тілкесі Тыва кендерінен көмір ташып чығуы үшін құрылмақ. Бұл долбор ірі ішканалардың мамлекет менен атайын келішімінің негізінде ешке ашмақ. Құрылыш іштері олам жылдырылып отырып, Алтурғай жолдың бағытын Монголия менен Қытайға бұру әрекеті таулған. Бірақ азырделе көмір Краснояр сөрініні саян тоғылар арқылы Енисей жолы менен ташылып келеді. Ұшындан олам аның арқы қиыла жоғары. Эрбек айылынан анчалыс эмес жерде башталган курулуш иштерин эми жүк ташуучу станциянын мына ушул жээге гана эске салып тургандай. Ну как начали работать, тут стройка началась, я думал, все построят. Что-то уже начали, все построят. Бул жерде курулуш иштери башталганда мен аягына чейин чыгат деп ойлогом. Жолду асфальттап, рельстерди орнотушкан эле. Бирок эмнегедир иш токтоп калды. Анан кайра баарын бузуп кетип калышты. Буга эмне себеп болгонун билбейм. Элдин бул жолго үмүтү чоң эле. Бирок ошентип ишке ашпай калды. Биздин айылда кайдагы жумуш? Эл мал чарбачылыгы менен элек. Айрымдар чарбасын карайт. Жумушу жоктор бош отурат. Арасында ичип кеткендери бар. Жаштар эч нерсе менен алек эмес. Улгайгандар өз эптеп күн көрүүнүн айласын издеп жүрөбүз. Старики чё стараются выживать только. Археологиялык эстеликтери менен белгилүү болгон падышалар өрүнүндөгү абал хандардын жашоосуна таптакыр коушпойт. Мында чарбасы талкаланган бир нече кыштакты кездештиресиң. Днем и ночью, каждый день охранять. Постоянно за ними. Күнү-түнү күзөттү. Карышкырлардан тынымсыз көзөмөлдөп турабыз. Кышкыга чөп камдап алыш керек. Иногда исчезает один-два штук. Непонятно куда. Вот этим живем свет. Оттуда. Жарыкты күн батареясынан алабыз. Телевизор көрөбүз. Үйдө мына жарык бар. Короче, молоко, да? Сүттөн түрдүү азыктарды жасайбыз. Мисалы, каймак. Бул болсо курут. Ал да сүттөн жасалат. Саткандан калган ушул. Акчасы бензинге, тамак ашка жумшалат. Но бензин и всякие дела хватает. Курула турган темир жол каарманыбыз Шолбандын жайытын кесип өтмөк. Бирок ал жолдун салынарына анчейин ишен албай турат. Отмеченный дорога. Эки чакырым ары жерде жол салынат деген белги коюлган. Балким качандыр бир кезде курулуп бүтөт. Менимче жакынкы жылдары иш аягына чыкпайт. Азыркылай жагдайда согуш заманында жол курууга деле эч кимдин чамасы жетпесе керек. Мири. Там война идет. Бир миң тогуз жүз кырк төртүнчү жылга чейин Советтер Союзу менен Тыванын. Ошол кездеги Урянхай аймагынын чек арасы түштүң Саян Кырка тоолору менен өтчү эле. Бул тоолордун койнунда байыркы Сибирь кыштактары жайгашкан. Массово заселяться Усинская долина начала уже в 1856 году, когда... Усинс көрүнүнө эл 1856 жылы жапырт отурукташа баштаган. Адеп ошол кезде 150-дөн ашык адам, кийин Енисей боюндагы 47 үй бүлөгө көчүп келген. Алар таза, аруу тилектер ишке ашкан Беловодияны издеп келишкен. Священную страну Беловодия. В чем-то условиях у людей вырабатывался действительно свой. Ошентип мындай алыскы катаал шарттарда адамдардын чыдам кайымын өзү калыптана баштаган. Алар эмгексиз бул жерде жашап кете алмак эмес. Люди усинской национальности. Усинск эли деген ат бекеринен чыккан эмес. Бул жерде жүздөгөн жылдар бою эрки күчтүү, максаттуу, өзүн сыйлаган адамдар жашап келатат. С чувством собственного достоинства.
люди проживают уже третью сотню лет. Там, в миру, за бугром, как мы... Дөвенің артында өзінші дүйіні бар. Бүгінгі күнде де ұшындой. Райондың бор-борына чейін 205 шақырым. Тыбаның жаратылышының дәреметі күч. Бұл жақта Менделеевтің таблицасында кездешкен дегелік барлық балу заттар бар. Ошондуктан темир жол курулат деп ишенем. Анын курулушу бизден Усинск өрөөнүнүн өнүгүшүнө чоң түрткү болот эле. Достаточно богат. Там, по сути дела, вся таблица Менделеева. 140 лет уж точно дома. Вот. А мне-то ведь нету столько, Саша, еще. Сколько лет тут? Ты ходил мимо и ни разу не прочитал эту надпись. Да, да, я не видел эту надпись. Ее же незаметно. Но. Вот. Верхний Усенский ағыштағындалар ошынтип тарихи имараттар менен сыймықтанышат, ал имараттарда атайын қызыл белгі бар. Ошыл ол кезде саттыққа қойылған үйлерді арбын. Ағарабай жақынделе айылда оғырқын оңдолып, интернет сымдары тартылған. Мұрдағы айыл башчы олған маектешевістін айтымында жереглік түйел азырделе қолын үрчілік менен оқ атқылып келеді. Одно из главных составляющих экономической, да? Өндіріш. 150 жыл мұрдағыдай ле азырда халықтың басымды бөлігінің негізгі кіреші бұлағы. 150 лет назад. Охота. Аңшылық лауыз. Жапай өсімдіктер, тоғырчақ бар. Өзінде ел тоғырчақ чоғылтып сатады. Ерте жаздан тарта тайгаға жөніп, тоғырчақ чоғылтшады. Андан жақшы қаражат топтоғындарда болды. Падалку. И кто не ленился, тот поднял хорошо. Вот нынче падалка была на ремонт. Накопили денег. Бираз иштеп оңдоп түзөөгө акча топтоп алдык. Тапканыбыз 500 000 рубль болду. Алар жерде жатат, чогултуу алып өткөрөбүз. Бир кабы 2000 рубль болот. Каптарды тээ алыстан колго көтөрүп келесиң. Жамгырдан кийин булар суу болуп оордой түшөт. Ошондуктан аябай чарчайсың. Элдин баары тайга менен жашагандыктан жол салынбасын деп кол коюшкан. Курулуш иштери башталса тайга өлөт. Алар мындагы токойду да жок кылат. И что нам за 20 километров идти в лес? Анан биз 20 чакырым жүрүп токойго барышыбыз керекпи? Анда биздин соодабыз такыр токтойт. Жолду казып тосуп коюшат. Ошондуктан баарыбыз курулуштан баш тарттык. Все подписались, что Арадандын эли темир жолду курууга уруксат бербей койгон. Тайгой живут. Весь Арадан отказался, чтоб дорогу железную не проводили. Арадан Усинск өрөөнүндө жайгашкан чакан айыл. Анын эли ушул жол боюндагы соода менен күн көчүрүп келет. Мында мектеп, дүкөн жана электр станциясы жайгашкан. Сейчас хоть круглосуточно свет стал. Раньше до 9 часов гоняли и все. Потом в субботу или воскресенье. Азыр жок дегенде бизде жарык бар. Мурда саат 9:00 чейин эле күйүп турчу. Анан ишемби же жекшемби күнү эле кирин жууп алсын деп светти күйгүзчү. Эми азыр жашоо мурункудан кыйла жеңил. Сейчас лучше со светом живем. Арадан аркылуу өткөндөр жолдун боюнан элдик храмды да көрө алышат. Аны жергиликтүү альпинист Игорь курган экен. Я долго упирался, что думал, что это невозможно, не под силу одному человеку. Мен мунун баары бир адамдын колунан келбейт деп ойлочумун. Бирок Кудайдын кудурети менен ишке ашты. Храмдын курулушун чоң энелер баштап беришти. Алар 30 кап цемент алып келишкен. Храмдын ачкычы жүк ташуучу айдоочуларда, биздин тааныштар, ишеничтүү адамдар да бар. Ачык калтыра албайсың да, баары бир. Адамдар ар кандай болот. Айрымдарына ишениш жок дегендей. Шамдар бул жакта бекер. Алар келип, сыйынып, андан ары жол улашат. И поехал в свои дальние дороги. Проект этот не на бумаге рисовался, а вот тут. Храмдын долбоору кагазда эмес. Мына, менин башымда иштелип чыкты деп айтсам болот. Негизи менин өзүмдүн курулуш тармагында эч кандай билимим жок. Альпинизм, палеология менен алектенип жүрдүм. Мени турмуш үйрөттү деп айта алам. Ырагы чыгышта сууда сүзүүдөн тартып, ширетүүчүлүккө чейинки иштер менен алектендим. Да место тут как бы благодатное такое. Бул жер берекелүү. Мен келгенде абдан таасирленген. Булактарды караңыз. Агынды сууну деле ичебиз. Эң таза суу ушул жакта. Чистейшая вода. Ну вот смотрите, это Арадан. Максимальный мороз 50 градусов. Арадандын кышы катаал. 52 градуска чейин жетет. Мына бул өрүк. Бул кары өрүк. Алча.
Кызыл жалбырактуу алмалар. Жыл сайын мөмөнүн 30-40 түрү тигилет. Жылына алардын жаңы түрлөрү алынып келинет. Красноярскида кыйыштырып, бул жакка даяр көчөттөрдү алып келем. Багбанчылык менен 8 жылдан бери алектерим жатам. Түштүк америкалык сорттор шабдалынын эле 16 түрүн алып келебиз. Бир сорттун өсүп кетишине 8-9 жыл керек. Мен бул жерде жашаганым үчүн бактылуу адам. Мага башка курорттун кереги жок. Өзүмдү чындыгында абдан бактылуу сезем. Курул элек темир жол Эргаги жаратылыш паркында аралап өтүшү керек болчу. Бул жерден эң жакынкы аэропортко чейин 200 километрден ашык жол жүрөсүң. Ошондуктан туристтердин агымы жок. Жергиликтүү эл тескерисинче буга кубанат. Абаканда туристтерди туроператорлор тосуп алып, бул жакка алып келишет. Күнүнө 19-20 кишилик 5-6 микроавтобус менен келет. Аба каттамдары кымбат. Бул жакта туризм, мисалы, Алтайдагыдай өнүгө элек. Биз аларга атаандаш боло албайбыз. Бизге азырынча бул тармак жолго салына элек. Эгер баары ишке кирип туристтердин агымы пайда болсо, жеке мен үчүн бул анча жакшы көрүнүш эмес. Анткени турист канчалык көбөйсө, ошончолук жапайы жаратылышка күч келет. Мен муну каалабайм. Бул жерге жакын жерден темир жол өтүшү керек. Станциялар керек. Инфраструктура деген ушул. Бирок мунун баары жакын арада ишке ашышы күмөн. Эркакиде канчалык станция аз болсо, ошончолук жакшы. Станциялар баалуу кен байлыктарды алып өтүү үчүн тывага чейин жетиш керек. Ортодо токтой турган станциялар жок болсо, андан да жакшы болмок. Бул тоо аркылуу жол түздүккө алып барат. Ермаковск айылында 20-чы кылымдын башындагы революционерлерди жана саясий туткундарды отуруутур эскерип турушат. Бул жерде сүргүнгө айдалган Владимир Ульянов социал-демократтардын жолугушуусун өткөргөн үйү да бар. Анын аянттагы эстелигине гүлдөр коюлуптур. Жергиликтүү эл азыр деле революциялык маанайда турат. 8000 кишиден турган айыл саркынды сууга батып баратат. 3 недели Үч аптадан бери машина келе элек. Качан келери да белгисиз. Кезек ушунчалык жай жүрөт экен. Саркынды суу акпай турат. Эмне кылабыз? Даратканага сыртка барып атабыз. Мончо жагып жуунуп атабыз. Моемся в бане. У нас в районе никогда не было централизованного. Биздин райондо эч качан борборлоштурулган канализация системасы болгон эмес. Ар бир үйдүн, мекеменин, батирдин септиктери бар. Алар канализациялык жүк ташуучу машиналардын жардамы менен тазаланат. Ушул жылдын март айына чейин 300 метр аралыкта агып, айылдын четиндеги токойго төгүлгөн. Эми турак жай комитети суюк калдыктарды Шушинская айылына ташып атат. Бул 40 чакырым ары жакта жайгашкан. Турак жай комитети унаалардын аздыгынан баарына жетишпейт. Ошондуктан тариф кескин кымбаттады. Сордурулган суюктуктун кубометрине 700 рубль төлөнөт. Септик толуп калбаш үчүн суюк калдыктарды чакалап сыртка ташып, 18-чи кылымдагыдай эле күн кечирип атабыз. Приходится ведёрками таскать на улицу людям, да, чтобы септик не переполнялся. Колодец, если приподнять, он полный. Эгер кутукту бир аз ашчу болсоң, анын ичи толгону көрүнөт. Мен бүгүн тиешелүү кызматка чалдым. Алар машинелер жок экенин айтып, тез жардам көрсөтөбүз деп убада кылды. Мен аларды коркутуп айттым. Эгер мунун баары унитазга өтсө, аларга көрсөтөм. Я ему строю тут райскую жизнь. Вот так вот. Но запах, вот это зловоние летом просто нереально. Жайында мындагы жытка адам чыдабайт. Тамак жасаганда терезени ачсам, жыт дароо ашканага кирет. Ысыкта, жай бою, үйдүн ичинде жагымсыз жыт турат. И у нас невыносимый запах в квартире. А горячей воды нам не стали. Алар бизге ысык суу берген жок. Оңдоо иштерине азырынча акча жок дешти. Мен жылуулук үчүн 2 бөлмөлүү батир үчүн ай сайын 2,5 000 төлөп турушум керек. Бизде 21 жылдан бери ысык суу чыкпайт. Долбоорго ылайык үйүбүздө ысык суу чыгып атып, эмне үчүн ал күтүлбөгөн жерден жок болуп кетти? По проекту положена горячая вода, её вдруг не стало. Ну его называют греб. Застопорим его. Всё, и поплыли. Темир жол линиясы курула турган Старая Копа айылына Амыл дарыясы аркылуу гана жетүүгө болот. До ноября, до числа 5-го, 7-го, там уже... 18 апрельден ноябрь айына чейин сүзүп өтөбүз.
суық түшкінді ел өзінің ескі қайығымен қаттайды. Мұз тоңғыша қайықмен өтеміз. Жазында дәлі ор. Мұз аралап сүзуге тура келеді. Мұз еріп баштағанда абдан қорқынышты. Тоғы келшілікке салып жөнесің. Же өтесің, же суға түшесің. Біз ұшындай шартта жашаймыз. Бұйым азық түрікті да ұшынтеп дүкендер қайықменен ташып келшеді. Бұл жақта жашо дейерлік тоқтап қалған. Жаштар жоқ. Бір ғана ол қайығандар қалды. Іштейін дегендер вахтаға жөнешеді. Мен андай жұмысты жақтыра бермеймін. А это надо по вахтам, а кого вахтам? Уже возраст, я не люблю и по вахтам. Жрать охота. В больнице куда везде охота. Тамақтанған келет, ауруханаға барған келет. Ептеп жетесің, ошынтып күн кешіріп отырамыз. Аял мөкөйіз 14 мыңнан пенсия аламыз. Аға дары-дәрмек алыш керек. Қарадық. И таблетки надо, я уже тоже старый. Работать никто не хочет. Ешкім іштегісі келмейді. Мына азыр қозғарын шоғылтып, тапқан ақшасына қайыр лечімді кетшеді. Бұл жердегі жайыттар, мұрынқу қалқоздың жерлері емі ері холдингтерге ағаз ақчаға ежіраға өтіп кеткен. Раньше хоть колхоз был, так работа была. Колхоз болған ұчырда жоқ дегенде ешевіз бар әлі. Ал жойылғаны, қайдағы еш. Мен азыр бала бақшада қорап шопырып іштеймін. Башқа еш жоқ. Азыр іште мектеп, бақша же дүкөннен эле табасың. Анда деле ушул өңдү кара жумуш. От жагып же жинашың керек. Айылдагы жашоо ушул. Андан башка арга барбы? Кимдин колунан эмне келсе, ошого жараша күн кечирип атат. Деревенская жизнь, что поделаешь? Никуда не денешься. И такое приходится. Леш клюёт иногда. Щучка иногда ловится. Кидрач можно шишки. Жаңгактарды, козукарын, мөмөлөрдү чогултабыз. Ал эми эптеп күн көргөн келем. Тапкан акчаңа жыргап деле жашап кетпейсиң. Для поддержки. Штаны. Ух ты, штаны-то нифига заклемали как. Че, нету нифига что? Я вообще на войну собрался ехать. Мен азыр соғышқа барғанға даярданып жатам. Аскердік билетімді қалуына келтірішім керек. Соғышқа қатышу менің бала кездегі қиялым болшы. Өзім балдар үйінде тәрбиеланғам. Соғышта біздің балдардың көбі қаза болып қалды. Домовский сам, поэтому у нас много пацанов из Домовских погибло там. Ну не знаю, как сказать. Поехали грибы собирать, тафик это рыбалка. Бұға қоңшы жайғашқан Качул қайылында темір жолдың келешегі туралы ойланышпайт деле. Екі жыл мұрдағы селден кейін емі ғана су дамбасының құрылыш іштері башталды. Итім чөгіп кетейін деді. Су менің ұшыл жеріме чейін жетті. Мұздақ су өлі. А у нас и телята, два теленка, корова. Біздің қорада екі мұзы ұйуыз бар. Уйду да сайылған жоқпыз. Үш күн клубта түнедік. Су азайғандай болған. Кейін дағы бір жолы айылды сел алды. Қайра клубқа жөнедік. Прокурор келгенде клубтағы жұмысшылар бізге ысық тамақ беріліп жатады деп айтқыла деді. Бізге жоқ дегенде матрас бергеніне сүйіндік. Жүрқандарды үйден алып келдік. Барымыз полда жаттық. Ешқандай шарт болған жоқ. Өзгеше қырдалдар министрлігінің жұмысшылары бұл жақта жүрісті. Но здесь моторные лодки ходили по улице. А в доме сел каптаганда айылда моторлуу кайыктар менен жүрүп калышты. Үйдөгү суу 1 метрге жетти. Кышкы кийимдер, буюм-тайымдын баары жарактан чыкты. Күрмөмдө эмели тиктирип келдим эле. Аны да ыргытканга туура келди. Эки муздаткыч жараксыз болуп калды. Үйдү оңдоп түзөш керек. Мен өзүм жалгыз жашагандыктан 10,000 генемте беришти. Эми бул акча эмнеге жетмек эле? Жардам сурап, Красноярскийге кат жазып, прокуратурага чейин кайрылдым. Мына сага деп жардам берип коюшау деген үмүт бар эле. Я бабка была вредная, так скажут: "На тебе отвяжись только". Тывадан тармактык линия келе турган Курагина станциясы Абакан Тайшы темир жолунун бир бөлүгү. Өткөн кылымдын орто ченинде курулуш трассасынын татаалдыгына байланыштуу эрдик маршруту деп аташчу. Көптөр азыркы темир жолду эле буга да чоң үмүт тартышкан. Бирок темир жолдун жакын болгону жергиликтүү тургундардын жашоосун көп деле өзгөрткөн эмес. Айылдагы үйлөрдүн дээрлик жарымы бош турат. Ал эми жергиликтүү пенсионерлер жол боюнда картөшкө, алма, алча, өрүк сатып жан багышат. Кээде сатабыз, кээде мындай эле берген учурлар болот. Нанга акча жетсе болду. Нан, суу, андан башка эч нерсе керек эмес. Железка была одна ветка. Бир тилкеселе темир болчу. Азыр дагы эки бутак коюлду. Короодо болсо суу кетелек. Кыйынчылык менен күн кечирип жатабыз. Темирлер кого коюлду.
бірақ үйлерді дағы деле жашай тұрған адам жоқ.